Ассалаумалейкум, элим, журтум! Мен Таалайбек Изатов. Бүгүн 1-ноябрь 2024-жылы. Хан жөнүндө баянды улантып, дагы баяндап берүүнү туура көрдүм. Себеби мурунку эки баянымда азыркы мезгилде дүйнө жүзү күтүп жаткан, биз бүтүн кыргыздар теңирден бүткөн хан катары, орустар болсо русский грядущий царь катары, жүйүттөр болсо мессия катары же болбосо жалпы эле мусулман динине баш ийген адамзаттын баардыгы имам Магди катары күтүп жаткан адамдардын баары бөлөк бөлөк адамдар эмес, алардын баары бир гана адам. Кудай эч качан адамзатка бир эле убакта төрт башка адамды жибербейт. Себеби ошол, Кудай ал адамды бир гана адам кылып жиберет дагы, бирок ал адамдын ар бир улутта, ар бир элде башка башка аталыштар менен алдын ала кабар берип, ошол адамга баш ийүүгө үндөйт. Ошондуктан биз, адамзат, азыркы мезгилде күтүп жаткан имам Магди, мессия, русский грядущий царь, биздин кыргыз эли күтүп жаткан теңиримден бүткөн ханыбыздын баардыгы бир адам. Ошол адам Кыргызстан чыгат. Анткени Кудай баардык адамдар баш ие турган гана адам эме элдин арасынан өзүнө жардамчы кылып бирөөдү тандап алып, ошол адамды жиберет. Ал мессия, мисалы, жүйүттөн чыкпайт, русский грядущий царь, мисалы, орустардын арасынан чыкпайт, имам Магди арабтардын арасынан эмес, именно бизден, Кыргызстан чыгат. Биз, кыргыздар, ошол адам менен азыркы мезгилде бир аба менен дем алып, азыркы мезгилде бир суу ичип, азыркы мезгилде бир мезгилде жашап жаткан кезибиз. Дагы эле айтам, ал адам мен эмес, ал адам бөлөк. Мен ал адамдын келери жөнүндө алдын ала кабарлоочумун гана, мен баяндоочумун гана, мен айтымчымын, жөнөкөй гана айтымчымын. Ошону туура түшүнгүлө. Мен хан болгум да келбейт жана ага укугум жок деп ойлоймун. Себеби мен түздөн түз ата тегим хан эмес, хандан эмес. Мен хан тукумунанмын, бирок ата тегим хандан эмес. Менин ата тегим агартуучу, элге жардам берүүчү, айыктыруучу болуп, ар дайым өз касиеттерин колдонуп келген ата бабам бар, ата тегим бар. Менден төрт атам мурун биздин Кыргызстанга молдо ислам дини келгенден баштап, мен төрт ата тегим мурун молдо болуп башташкан, имам, молдо болуп башташкан. Ошондуктан мен Алакчан уруусуна кирем. Андан кийинки уруум Кичкей деп аталат. Анан Кичкейдин уруусунда молдо тукуммун. Мен молдо тукуммун, мен хан тукуму эмесмин. Ушуну туура түшүнгүлө. Кудайым буйруса, биз, Кыргызстан, дүйнө жүзүн башкара турган, хан шайлана турган элбиз. Элим, ошон үчүн өз аброюңду түшүрбөй, өз касиетиңди сактап, кыргыз экениңди унутпай, ар дайым өз улутуң менен, өз элиң менен сыймыктанып, өз ата бабаңды сыймыктанып, ата бабаң менен байланыш түзбөй, ар дайым байланышта жашап. Өзүң эл жерин коргоп жашап тургун. Кудайым буйруса, баардык жакшылыктар али алдыда.